Мына ошентип Жеңиш орто мектебинин 50 жылдык жолугушуу кечесинин экинчи күнү Кара Балтага кетип баратабыз. Классташ Сапар эженин үйүнө. Бүгүнкү экинчи күн. Кандай келатасыздар? Жакшыбы? Настроение кандай? Жакшы. Эртең дагы болобу? Буюрса, буюрса. Буюрса болот. Жакшы. Мына жерде Агай, сен тажабасаң болот. Кечээки биринчи күнү площадьтан жолукту. Ал жерден Ырысбеже тоодон атайын кымыз, сарма, курут ала келиптир. Классташтарын биринин тою жакшы өтсүн деп ошол жерден баштадык. Кечинде Дияр тойканасына барып, эң сонун деңгээлде, жогорку деңгээлде өттү. Кечээ мен операторлук кызматта болдум. Тамада Алымбек, музыканттар болуп, чогуу баардыгы Дияр тойканасында болду. Аябай жакшы өттү. Бул жерде Токон байкем, Мороз эжелер отурат. Азаркан эжем, Үсайыр эже, Жаке эже, менин эки жеңем, үч жеңем, мына эрке жеңем. Ай тижесте Динас эже, Динас эже аябай куудун экен. Биякта 85 байкем, эжемдер. Аябай жакшы деңгээлде өттү азыр деп Кара Балтага кетип баратабыз. Жакшы, жакшы, сонун. Ырысбек досум чыгарбай. Майрамыңыздар кут болсун! Айтпай койдуңдарбы? Караганда тагай. Майрамыңыздар майрам кылсын, ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, аман болуңуздар. Кара Балтага өзүбүздүн балабыз Касымалиев Каку деген инибиз кетип баратат. Мынакей. Кудай буюрса, Каку экөөбүз бүгүн кызматтабыз. Жолубуз сыдыр, жолдошубуз кыдырып алып, аман эсен жетип алалы.